31 август 2023-жыл Жайыл Ата коомуна Бишкектен Умай эне келип, куттуктоосун айтайын деп, батасын берейин деп турат. Эже, сөз сизде. Мен ушул бүгүн Кудайдын куттуу күнү экен, эгемендүүлүгүбүздүн байрам күнү экен. Ушул күнү мага ушул саатта, ушул мүнөттө ушул Жайыл баатырдын кеңсесинен насип буйруп, ушул жерде жүз көрүшүп, ушул жердеги ээлери менен бата тилек тилетип отурат. Жаратканым, элибизге, журтубузда тынччылык бер. Элибизге, дүйнө жүзүндө тынччылык болуп, ошол дүйнө жүзүндө биздин элибизге, биздин кыргызыбызга тынччылык буйруп, бөөдө кайгыдан, бөөдө убайымдан, зилзаладан, топон суудан сактап, элиме ынтымак, биримдик берип, бөлүнүүдөн сактап, жарылуудан сактап, Жараткан элим ынтымакка келсин. Эл башындагыларга да Кудай иман берсин, акты караны таанытсын. Аларга дагы эл садаган кетпеген Кудай, жакшылыгы көп. Жаратканым, ушул Жайыл баатыр дагы кыргыз эли үчүн эмгек кылып, кыргыз эли үчүн жан таслим болгон. Биз ушул Жайыл баатырдын арбагы колдосун. Ушул кыргыз элиндеги баатырларыбыз, өтүп кеткен инсандарыбыз, ал муздактан бери өтүп кеткен олуя ыйыктарыбыздын баардыгын арнап атап, бата тилек тилеп отурам. Кудай, тилеген тилегимди Кудай кабыл кылсын, эли журтунда жакшылык болсун.